Согуштан атам келген жок. 41-жылында күз айында кымындай жаш балдарбыз бир айылда кандуу согуш башталды батыштан деп, кайгы муң зар каптады бүт айылга. Күн тутулуп, караан түн түшкөн өңдүү күлкү калды күйүттүн кучагында. Чак түш эле пошточу аваз келди, чакыруу деп атама кагаз берди. Чанагынан көзүнөн жаш кылгырып, чай ичпестен атакем карап жерди. Чоң үшкүрүп, балдарым, алганым деп, чоого турган апама мындай деди: «Эртең биз аттанабыз кан майданга, эл жерге келебизби андан кайра? Эстебес эки кызың жалдыратпай, эстүүсүң, арпаяным, белди байла». Эненин акылдуусу, кайраттуусу, эмгеги чоң саналат ушундайда. Ардагым, уулум, кызым, алган жарым, арман ай, жан күйгүзөт калгандарын. Ардактап балдарыңды жакшы баккын, ар кимге кор болбогун, зарланбагын. Атыштан аман эсен кайтып келсек, ай чиркин, жалп деп өчүп жанган жалын. Канчалык кайрат кылып турган менен, кам көрүп ыйлап жүрөт курган энем. Канча жыл кадырлашып өмүр сүргөн, каламбы ажырап деп курбал менен. Кашына төркүн санаа ой элестеп, кабырга кайышкандай ойлуу терең. Өпкүлөп атам бизди улам жыттап, өзөгүн өрт аралап, жүрөк сыздап, өлбөсөм өзүңөргө кошулам дейт, өчүшкөн душмандарды жеңип чыксак. Өңгүрөп атам, апам, биз төртөөбүз өткөрдүк ушул түндү ыйлап сыктап. Эртеси аталарды жөнөтчү бак, эсепсиз ызы чуудан кулак тунат. Энеси, алган жары, жаш балдары ээрчишип бара жатат убап жубап. Ээрдин кесе тиштеп ата агалар эл жерин көзү кыйбай карап турат. Бир үйдөн ата, бала, ага ини баарысы жөнөп жатат ушул күнү. Ботосу өлгөн төөдөй боздогондо, бооруңду ачыштырат эне үнү. Бозулан жаңы үйлөнгөн жаш жубайлар бозоруп солгон өңдүү ачык күлүп. Алдыңда өлүп калбай бул көрөк деп, кемпир чал биз өлгөндө ким көмөт деп, сакалы жашка жуулуп, сай сөөк сыздап, колуна таяктарын турду көктөп. Кош, кош деп кетти аталар конушунан, калгандар кала берди өксөп өксөп. Апам мен сиңдилерим, эжем болуп араңдап үйгө келдик кайгы толуп. Аңгырап караңгы үй эң бир сүрдүү, атам жок, батын албай кирбей койдук. Коңшубуз Сопубектин үйү жакын, кошулуп алар менен бирге кондук. Эртеси элдин баары сабыры суз, эстесем атакемди жүрөгүм тыз. Тамак аз, кийим начар, согуш убак, тумандуу өтүп жатат татаал турмуш. Таманы жерге тийбей, жаны тынбай, балдарын багып жатат апам байкуш. Энекем жумушуна эрте кетет, эгинден сылап сыйпап эркелетет. Санаасы балдарынан тынчый албай, сабаалап түштө кайра бизге жетет. Уяда балапанга жем ташыган улардын баратканын элестетет. Ичкенге аш, үстүбүзгө кийим кечек иштеген жалгыз апам кантип жетет? Апамдын кыйналганын бер билбейбиз, анда биз кичинекей бала кезек. Атамдын үйдө жогун бер билгизбей, аткарды оюбузду эмне десек. Бирөөгө тилдеткен жок, кактырган жок бир күн да. Кардыбызды ач кылган жок, ыйлатып, ызалантып томсотпостон, жан апам жапага тарттырган жок. Кечинде чогулганда эске салып, апамды эстегенде ичибиз чок. Бир жылы оору чыкты келте деген. Бир күнү мен жыгылдым келте менен. Жанымдан карыш жылбай олтурушат жалбарып сиңдим менен апам, эжем. Жүрөк кан тамырларың кысылганда, жөөлүгүп, алоолонуп ысыйт денем. Апамды аман койгун, Жараткан, деп айланып, сиңдим байкуш жашын төгөт. Санаркап, сары ооруга дуушар болуп, саамайлуу жаш чагында кетти жөнөп. Кызынын өткөнүнө ичиң күйөт, кылчактап жүрөт мага өмүр тилеп. Кыскасы, сууруп деле белгиси бар, кокустан керек болсо мага жүрөт. Сабаалап өтүп жатты жылдан жылдар. Согуштан келди кээ бир жараттуулар. Самаган тилегибиз ишке ашпай, сагынып атакемди бизде муң зар сыздатып, кээ бирлердин үй бүлөсүн жиберген кара кагаз, суук кабар. Атамдан кат кабар жок, келбей калды. Урмат сый уул кызынан көрбөй калды. Үмүттү үзбөй күн түн жол карадык үчөөбүз ыйлаганда арга барып. Басылды жалбырттаган согуш түтүн. Баш эсен, айылда аз боору бүтүн. Баласын алган жарын, жаш балдарын келет деп күткөн элдер үздү үмүтүн. Турмуштун нечендери өттү баштан, түгөнбөйт мунун баарын жазсам дастан. Тилегин жаштын берет деген сөз чын, таалайга аралаштык аздан аздан. Бир арман бизден убай көрбөй калды, жан апам жапалыкты абдан тарткан. Ак тилекке жетпей калдык арманда, ажырадык 60ка барганда. 100 жашатып чоң тоюңду бермекпиз, ажалга күч колдон келип калганда. Айлаганча, амал канча тагдырга, өмүр берсин өзүңүздөн калганга. Согуштун аты жаман, түрү жаман, соолутуп кырып жатса адамды адам. Мындайды мыкаачылар жырткыч каалайт, болбосо тынчтык дешет бүткүл аалам. Биз эмес, бүткүл жер шарына орносун бейкутчулук жыргал заман.